Саламатсыздарбы! Азыр биз Аталык Агро Сервисте турабыз. Бүгүн менин жанымда биздин трактордун жаңы сатып алуучусу. Саламатсызбы, байке! Кайсыл жактан келдиңиз? Өзүңүз жөнүндө кыскача айта кетсеңиз. Мен Кичи-Кеминден келдим, Кичи-Кемдин айылынан өзүм. Ошо келип, атым Калыс болот. Ушул тракторду алып, лизингке буюрса. Бул тракторду сиз лизинг аркылуу алып атасыз, э? Лизинг аркылуу алганда сизге жеңил эле болдубу же кыйынчылыктар жараттыбы? Жеңил эле болду, 6% менен алдык. Ошо азыр ушу айдап кеткен атабыз, кудай буюрса, Кеминге. Кандай болду? Документтер бир айда бүттү, документтер. Тракторду сизге бирөөлөр сунуштадыбы? Эмне үчүн Ютону тандап атасыз? Анткени Юто биздин айылда айдашат да. Көпчүлүгү, э? Көпчүлүгү ушу 3-4 жылдан бери айдап жүргөндөр бар. Анан ошон үчүн Юто алып атабыз. Башка тракторлордон эмне айырмачылыгы бар экен? Балким, кабинасы жактыбы же бул жакта, мисалы, тетиктери оңой табылат бекен? Эмнесине көбүрөөк басым жасап алып атасыз? Көбүнчө тетиктеринен басым жасап атабыз, анткени көптөн бери болгондуктан Кыргызстандачы, тетиктери көбүрөөк деп, ушуга басым кылдык, алалы депчи.